Саламатсыздар урматтуу кыргыз жарандары. Баарыбыз билгендей, азыр түрк мамлекеттеринин арасында, түрк дүйнөсүндө, ошондой эле мусулман дүйнөсүндө өтө чоң кайгылуу окуя болуп жатат. Баарыңыздар билгендей, Сирия менен Турцияда өтө чоң зилзала болуп, ал жерде миңдеген мусулман элдери, миңдеген түрк элдери каза болуп, жана андан да көп адамдар азыр жардамга муктаж болуп турат. Ошол учурда мен өзүбүздүн кыргыз жарандарына кайрылат элем. Баарыңыздар билгендей, биздин башыбызга чоң сыноолор түшкөндө дайыма түрк элдери келип бизге жардам көрсөткөн. Ушул эле акыркы окуялардан Баткенде болгон окуяда дагы кыргыз эли биримдиктүү көтөрүлүп, биз өзүбүздүн биримдигибизди көрсөткөндө, ошол эле түрк элдери келип бизге ошол жерден үйлөрдү куруп берип, ошол эле байрактарын берип, бизге колунан келген жардам көрсөтүп келген. Ушул учурда биз дагы өзүбүздүн биримдигибизди көрсөтүп, түрк элдерине колубуздан келген жардам көрсөтүшүбүз керек болуп атат. Мынакей азыр биз түрк элдеринин посольствосуна келдик. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй элдер келип өзлөрүнүн кайгысын менен бөлүшүп, гүл таштап кеткен экен. Биз бирок гүл гана таштабастан, ал жерде муктаж болгон адамдарга одеял болсо одеял менен, кийим болсо кийим менен, же болбосо акчалай жардам берип, жада калса каныбызды берип, ушул жерден биз биримдигибизди көрсөтүп, туран элдери бир экенин, биригет экенибизди, бир тууган эл экенибизди көрсөтүшкө убак келди. Мен ушул себептен кайрылат элем. Активдүү кыргыз жарандарына биз эртеңки күндөн баштап, Кудай буйрса, ар бир Фрунзенин астында пункт сбора жардам гумпомощь уюштурган жерлердин ачабыз. Ошол жерге өзүңөр келип, волонтер болуп, жардам көрсөтсөңөр болот. Кыргызстанда эмес, же болбосо Кыргызстандын башка областында жүргөн кийим менен, же болбосо башка буюмдар менен жардам бере албаган адамдарга, эгерде сиз да жардам кылам десеңиз, биз атайын счет ачабыз, экспресс счет. Ошол счетко колуңуздардан келген акчалайбы, же болбосо кандай бир жардам кыласаңар көрсөткүлө. Биз реквизитин видеонун астына таштап кетебиз.